Ош шаарында казиного каршы акция өтүп жатат. Бүгүн 30 майда Ош шаарынын Борбордук аянтында казинонун ачылышына каршы акция өтүп жатат деп билдирди аймактык кабарчы. Борбордук аянтка ондогон тургундар жана активисттер чогулду. Алар колдоруна казинонун ачылышына каршы чакырыктар жазылган плакаттарды көтөрүп чыгышты. Казино жана кумарканаларды ачуу боюнча мыйзам долбоорун артка кайтаруу, бинардык опцион, четелдик онлайн букмекерлердин Кыргызстандын аймагына иштөөсүнө тыюу салуу, көмүскөдө иштеп жаткан кумарканаларды тез арада жабуу талаптарын айтышты. Мындан сырткары кумарканалардын иштөөсүнө жол бербөөнү суранып, президентке кайрылышты. Булак Турмуш кежи. Кыргызстандан асфальт чеккен аялдардын саны өсүүдө. Бул тууралуу маалымат жыйынында Республикалык ден соолукту чеңдөө жана массалык коммуникация борборунун бөлүм башчысы Чинара Бекбасарова билдирди. Анын айтымында 2021 жылдан бери Кыргызстанда 15 жаштан жогорку курактагы эркектердин арасында тамеки чеккендердин саны азайып, ошол эле учурда аялдар менен кыздардын арасында тамеки тарткандардын саны өскөн. Ошондой эле насвайды аялдар 7 эсе, эркектер 3 эсе көп колдоно башташкан. Буга бир жагынан тамекинин кымбатташы, экинчи жагынан насвайдын жөнгө салынбаганы таасир этүүдө, деди Чинара Бекбасарова. Эскерте кетсек, дүйнө жүзүндө 31 майда бүткүл дүйнөлүк чылым чегүүгө каршы күрөшүү күнү белгиленет. Була коштовы кечи. Украинадагы согушта каза болгон жигиттин сөөгү Жалал-Абадта жерге берилди. Бүгүн 30 майда Украинадагы согушта каза болгон Сыргакбек Өзүбековдун сөөгү Жалал-Абадта жерге берилди. Маркумду акыркы сапарга узатуу зыйнатына шаар мэри Эрнисбек Ормоков, аксакалдар кеңештин төрагасы Дүйшөн Мамасалиев, Орусиядан маркумду жеткирип келген аскер кызматкерлери, ата-энеси, туугандары жана тургундар катышты. Сыргакбек Өзүбеков 21 жашта болгон. Ал Жалал-Абад шаарындагы мектептердин бирин аяктаган соң Орусияга иштөөгө барып жаранды калган. Булак Сирепкежи. Баткендеги посто дыйкандарга жеткирилмек болгон жер семирткичтер кармалып турганы айтылууда. Лейлик районунун Кулунда айылына бара жаткан жер семирткичтер баткендеги развилка постунан өтпөй жатат. Бул тууралуу Кулунда айылдык кеңештин төрагасы Шайырбек Розалиев билдирди. Анын айтымында 25 тонна жер семирткич 24 майдан бери Баткен районундагы посто турат. Мунун айынан дыйкандарда тартыштык жаралууда. Урматтуу Абдикарим Карбекович, Лейлик районунун Кулунда айыл аймагына жер семирткич дыйкандарга жетишпей жатат. Кымбат баада болууда. Айыл чарба министрлиги тарабынан жогорку кеңештин депутаттарынын жардамы менен арзан баада келе жаткан жер семирткичти Баткен районунун развилка постунда 24 майдан бери өткөзбөй турат. Дыйкандарга өз убагында жер семирткичти жеткирүүгө жардам сурайбыз, деди ал. Буга облус башчысы Абдикарим Алимбаев соц тармак аркылуу эртең точка коюмун деп жооп берди. Аталган развилка постунан жер семирткичтердин өтпөй жатканын айтып, Карабак айылынын тургундары да кайрылган. Булак Турмуш кечи. Тышкы иштер министрлиги Орусияда кыргызстандык кыздын зордукталганы жөнүндө маалыматты тактап жатат. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги Санкт-Петербург шаарындагы окуу жайлардын биринде окуган 16 жаштагы студент кызды өгөй атасы сексуалдык кыдык көрсөтүп жүргөнү жөнүндө кабарды тактоо үчүн тийиштүү органдарга нота жөнөткөнүн кабарлады. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги билдирди. Элчилик Орусиянын Тышкы иштер министрлигинин Санкт-Петербургдагы өкүлчүлүгүнө укук коргоо органдары шаардын балдардын укуктары жөнүндө ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү тарабынан аткарылып жаткан иштер тууралуу маалымат берүү өтүнүчү менен нота жөнөтүлдү деп айтылат элчиликтин маалыматында. Бир нече орусиялык медиалар кыргызстандык студент кызды өгөй атасы зордуктап жүргөнү жөнүндө кабар жазып чыгышты. Ушул тапта Орусияда 1 миллиондон ашык кыргызстандык мигрант эмгектенип жүрөт. 22 май күнү Москвада кыргызстандык 11 жаштагы кызды бөлүүсү сабаган окуя катталган. Булак Азат. Тоң районунда соодагерлер топтолуп бийликке кайрылуу жасашты. Бүгүн 30 май күнү Тоң районуна караштуу Бөкөнбаев
Кажысай айылдарындағы 40-тан ашуын сода түйіндерінің эйлері көзіміл кассалық машина қойғонғы қаршылығын білдіріп, сода түйіндерін уақытылу жавып, акимчиліктің алдына чоғылышты. Балым болғындой, аларға акимдің бірінші орынбасары Мамбетов, мамлекеттік салық инспекциясының тоң райондық башқармалығынан башшысы Жылқычиев чығып, түшіндіру іштерін жүргізішті. Чоғылған содагерлер президент Садыр Жапаровқа жана министерлер кабинетіне қайрылу жолдошты. Қайрылу тоң райондық мамлекет администрация тарапынан жөнөтүлдү. Булак турмуш кежи. Жогорку кеңештин комитети казинолор боюнча мыйзам долбоорун караган жок. Жогорку кеңештин бюджет, экономика жана фискалдык саясат боюнча комитети оюн зоок жайлары тууралуу мыйзам долбоорун күн тартибине киргизген жок. Комитеттин жетекчиси Данияр Төлөнов министрлер кабинети мыйзам долбоорун тез арада 2-чи жана 3-чү окууда кароону суранып жатканын билдирди. Буга депутат Камила Талиева каршы чыкты. Долбоор шашылыш түрдө киргизилип жатканын, керектүү материалдар таратыла электигин белгиледи. Күн тартибине коюлган маселелерди карайбыз, деди ал. Депутат Акылбек Түмөнбаев менен Эльвира Сурабалдиева кесиптештерин казино тууралуу мыйзам долбоорун күн тартибине киргизүүгө жана өз оюн ачык айтууга чакырды. Оюңарды айтуудан коркпогула. Ким колдойт, ким каршы экенин карап чыгып, ачыкка чыгарабыз, деди ал. Депутаттар мыйзам долбоорун комитеттин жыйынынын күн тартибине киргизген жок. Булак Серепкежи. Чака коюп алып, сабак өтө беребиз. Аксуудагы мектепте окуучулар тамчылаган кабинетте окушат. Ысык Көл облусуна караштуу Аксуу районунун Жергез айылында жайгашкан Осмон Элебесов атындагы мектептин ичине жамгыр тамчылап, ага карабай окуучулар сабак өтүп келишет. Бул тууралуу Турмуш агенттигине мектептин директору Бермет Отонбаева маалымдаган. Биздин мектеп 1970 жылы курулган. 2015 жылы Өзгөчө кырдаалдар министрлиги мектеп авариялык абалда турат деген токтом чыгарган. Кооптуу абалга карабай окуучуларды окутуп келебиз. Жамгыр шыптан өтүп кабинеттердин ичинде коридорлордо тамчылап турат. Чакаларды коюп алып сабак өтө беребиз. Былтыр апрелде жаңы мектепке пайдалуу үчүн жер казып, ошону менен токтотуп коюшкан. Ал аңдар балдар үчүн коркунуч туудурат. Аталган мектепте жалпы 347 окуучу билим алат. Булак Серепкежи. Ысык Көл облусундагы Кумтөр кенине кеткен жолду кызыл китепке кирген аркарлардын үйүрүнүн видеосу интернетке тарады. Кадырдан жаныбарлардын жол жээгинде турганын жана ары-бери өтүп жаткан машиналардан үркпөгөнүн көрүүгө болот. Ысык Көл облусунун тоолуу аймактарында учурда кар жаап жатат. Акшыйрак айылында кардын калыңдыгы 80 сантиметрге жетип, мал жайууну кыйындатты. Булак Спутник кежи. Жогорку кеңеште мурдагы төрагалар чогулду. Алардын арасында Келдибеков, Жээнбеков, Абдылдаев жок. 30 майда Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов парламенттин мурдагы төрагалары менен жолугушту. Анда аларга көз карандысыз мамлекеттер шектештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблеясынын кеңешинин чечими менен ыйгарылган КМШПА 30 жыл аталышындагы мааракелик медальдарды тапшырды. Аталган медаль көз карандысыз мамлекеттер шектештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблеясынын 30 жылдыгына карата уюштурулган. Белгилей кетсек, КМШПА-нын 30 жылдык мааракелик медальдарын Жогорку кеңештин мурдагы төрагаларына ыйгаруу чечим кабыл алынган. Парламенттин мамлекеттин өнүгүшүнө эбегеси салымы чоң. Анткени парламентсиз бир да маанилүү чечим кабыл алынбайт. Ошол эгемендүүлүккө ээ болгон жылы биринчилерден ушул көз карандысыз декларациясын кабыл алып, экинчиден конституциянын долбоорун кабыл алып, желекти кабыл алып, кимди кабыл алып ушул баардык иш чараларды жүргүзгөн ушул легендардуу парламент. Анын башында арабызда отурат урматтуу аксакалыбыз Шеримкулов Меткан Шеримкулович менен арабызда отурат. Ар бир доор өз учуру менен экен. Кийинки учурларда дагы кандай кыйын мезгил болбосун жоопкерчиликти моюнга алып парламент анын башында төрага баардык иш аракеттерин жасап келген.